Алатой 24 каналынын түз эфиринде лайв программасы саламатсызбы? Аны мен Венера Осмокеева алып барам. 1 апрелден баштап мамлекет башчысынын жарлыгына негизинде маданият кызматкерлеринин маянасы дээрлик 100%га жогорулады. Мунун баары ошол маданият тармагынын ишин жакшыртуу, маданият кызматкерлерин колдоо максатында жүрүп жаткан иш-аракеттер. Биз азыр Касмалы Баялинов атындагы Республикалык балдар жана жаштар китепканасында турабыз. Китепкананын жетекчиси Роза Султангазиева эже бизге китеп Kananın işmerdigi aldıdagı plandar turalı kengire mayak kurup beret. Саламатсызбы, Розажан? Саламатсыңарбы. Розажан, жакында эле жакшы жаңылык болду. Ошол маданият тармагынын кызматкерлери дээрлик маянасы 100%га чейин жогорулады. Мына ушул жакшы жаңылыкты сиздердин жамаат кандай кабыл алды? Азыр деле бир ишенбей турушса керек. Азыркы чейин эле биз чынын айтканда аябай толкунданып кубанганыбыз такыр эле токтобой атат. Ар бирөөбүз китепканачылар бири-бирибизди куттуктап атабыз. Региондогу китепканачылар менен да баарлашып, баары тең эле кандай сонун болду, кандай сонун жаңылык, чын айтканда канча жылдан бери ошо биринчи жолу ушундай бир чоң жакшы бир жаңылык болуп атат да. Мен ойлойм, ошо биздин өкмөт, биздин президентибиз, биздин маданият министрлиги ошо китепканачылардын эмгегин баалаган үчүн терең ыраазычылык билдиргис келет да ошо китепканачылардын атынан. Сиздердин жамаатта негизи канча адам эмгектенет? Анан кенже кызматкерлер канча маян алчу эле буга чейин? Жетектөөчү кызматкерлер канча маян алчу эле? Салыштырмалуу алардын айлыгы канча пайызга өстүү ушул боюнча? Эми биздин китепкана жамаатында 158 киши эмгектенет. Ошонун ичинде 50%сү тех персонал деп коебуз. 100%ү болсо китепкана кызматкерлери. Эми былтыркы жылга чейин ар кандай маяны алгандар болуатты. Эң кенже китепканачылар болсо 2,5 000 сом алганда китепканачыларыбыз болуатты. 4,5 000 сом алып аткандар болуатты. Анан кийин ошо былтыр 50% көтөрүлгөндөн кийин кичине баягы орто эсеп менен айтканда бир 5,000-6,000 тегерегинде алып калышты да. Ошол деле биз үчүн бир аябай жакшы бир жаңылыктардын бири болуп атты. Ошо бөлүм башчыларынын акысы болсо 7-8 000 көтөрүлгөн. Быйыл болсо баягы бир 20 000 жакындап калбадыбы? Анан кантип сүйүнбөйбүз? Сүйүнөбүз да. Жакшы. Эми Розаже китепкананын ишмердиги тууралуу сөз кылсак, бүгүндө ошол Касмалы Баялинов атындагы улуттук республикалык китепкананын негизделгендигине 65 жыл болуп калды, э? Мына ошол жылдар аралыгында кандай бир ийгиликтерге жетише алдыңыздар? Кандай бир көйгөйлөр менен беттелиштиңиздер ошол тууралуу? Эми мен оюм боюнча эң жетишкендигибиз биздин окурмандардын саны көбөйүүдө. Көбөйүүдө. Мен ойлойм, ошо биздин эл, биздин балдарыбыз деле ошо жакшы китепке суусап калган мезгил келди окшойт да. Пандемияга чейин бир күндүн ичинде 1,5 000 чейин, бир күндүн ичинде 1,5 000 балдар, жаштар келип атышты. Азыр болсо орто эсеп менен алганда 500-800 киши келип атат да. Анан бизде сүйүндүрөт аябай эле. Баягы мындай карап турганда мен мына азыр кенже балдардын залында турабыз, балалык бөлмөсүндө. Мен эң жакшы көргөн залым ушул. Кенже балдар келгенде баягы кадимкидей жүрөк да сүйүнүп калат. Баягы кыргыз биздин классиктердин, кыргыз балдар жазуучунун китептерин балдар сурап окуганда, эң баягы сүйүктүү китептерин сураганда биз баягы талаптарын баягы орундатканга аракет кылабыз. Баягы тилекке каршы кыргыз тилиндеги адабият кичине азыраак болуп атат. Баягы советтик доордо алынган китептер, моралдык жактан эскирген китептер да көп болуп атат. Ошо биздин китепкананын фондунда 500,000 ашык китептерибиз бар. Ошонун ичинен бир 80% орус тилиндеги адабият. 20 гана пайызы кыргыз тилинде. Анан кийин азыр биз балдарга баягы кыргыз тилди жайылтышыбыз керек, кыргыз адабиятыбызды, биздин өзүбүздүн каада салттарыбызды үйрөткөнгө, ошо балдарды адеп ахлакка тарбиялаганга мына ошо кыргыз тилинде мындай акылдуу, кооз, жакшы китептер көбүрөөк болсо деген оюм бар да.
балдар китепке жаңы мына төрөлгөн балдардан баштасак дагы биздин эми окурмандарыбыздын аргандайлары бар да, эми керек болсо нулевой возраст деп коебуз. Жаңы төрөлгөн балдар менен деле келе берет ата-энелер. Ошо балалык бөлмөсүндө бизде Библия няня деген ушундай бир кружогубузду өзүбүз ачып койгонбуз ишмердүүлүгүбүздө. Ошол Библия няняга жаш ата-энелер өзүнүн балдарын 1-2 саатка ушул биздин бөлмөгө калтырып, өзү үстү жагына чыгып, китебин карайбы, компьютерде отурабы, же болсо бир анча-мынча бир иштерин бүтүрүп кеткенге ушундай шарт түзүп койгонбуз да. Анан ушул балалык бөлүм ата-энелер дайыма жакшы көрөт. Өзүбүздүн ата-энелердин клубу да бар. Бул бөлмөдө театралдык искусствону тарбиялаганга, курчак театрын артисттерин тарбиялаганга, ораторлук искусствосун, анан кийин баягы эрте өнүктүрүү борборун түзүп алганбыз. Баягы детсадка барбай калган балдарды мектепке даярдоо курстарын ачканбыз. Сиз жогоруда жакшы бир гипти айтып кеттиңизби, ошол адамдын адеп ахлактык жактан өнүгүүсү боюнчачы, бул боюнча мамлекет башчысынан дагы жарлыгы чыгып, мына азыр ушул маданият тармагына көрүлүп жаткан негизги аракеттин баары ошол жарлыктын негизинде болуп жатпайбы? Анан мына ошол мамлекеттик тилдеги кыргыздын бир өзүнө гана таандык болгон улуттук баалуулуктарын, нарк насилдерин күчтөндүрүп, жаштарга ошол маданиятты сиңирүү максатында китептер менен камсыздоо иштерин кандай колго алып атасыздар? Ал жактан да бир эң жакшы бир жылыштар бар. Мына 1-2 ай мурда эле биздин президентибиз Садыр Нургожоевдун жарлыгы менен 5 миллион сом биздин китепканаларга бөлүндү. Кыргызстандын китепканаларына эң жакшы деген эң акыркы убактарда чыккан заманбап китептер сатылып алынды. Азыр болсо ошо республикалык китепканаларга таркатып берилип жатат да. Эми ошол жерде Манастан баштап эң кенже балдар үчүн бир жакшы китептер бар. Анан кийин баягы чоң форматтуу китептер деп коет. Ошол чоң форматтуу китептерди көп учурда жаш балдары бар, ата энелер көп сурашат да. Ошондой китепке даябай мындай бир кызыккан балдарыбыз көп. Анан кийин баягы биздин деле тилегибиз ошол да, ар бир китепканада өзгөчө айылдык китепканалардын фонддору жакшы жаңыланбай атпайбы? Ошол кээде нааразычылык болуп атат элдерден, китепкана жабык, же болбосо суук болот, же болбосо жаңы китептер жок. Гези журналдардан баягы бир жаңыланып турбаса кичине мындай туура маселе болуп атпайбы? Айыл жергесинде айылдык китепкана бул жалгыз маданий очок. Ошол клубка болсо артисттер келсе ачылат, кино келсе ачылат, а китепкана эртеден кечке чейин иштеп туруш керек. Ошол айыл жергесиндеги эл чогулушуна чогулушабы, сүйлөшкөнгө, баарлашканынабы, кеңешкенгенби, же болбосо баягы китеп окуганкабы, гезит журналды айылдагы улуу адамдар аябай кызыгуу менен окушат да. Мен ойлойм да, ошо Кыргызстанда мисалы биздин китепканада 240 наамдагы гезиттер түшүп турат. Айылдык жергесинде болсо республикалык гезиттер гана алынып калып атпайбы? Ошону айыл жергесине да жетип турса кандай жакшы болот эле. Ошо улуу адамдар өзгөчө компьютерде тиктебей, көзүн бузбай дегендей гезит журналдарды, жакшы бир китептерди алып турса, ошо айылдык китепкананын ролу дагы кичине мындай өзгөрүлөт эле, бааланат эле да. Анан эми азыр айлык көтөрүлүп аткандан кийин талаптар да башкача коюш керек. Талаптарды да жогорулатыш керек деп ойлойм. Жогорулады да. Жакшы иштегендерди стимуляция, мотивация деп коет го, ошондой каражат да бөлүнүп турат. Азыр кичине мындай бир теңдерме шыктандыруу, баягы бир тең болуп калбадыбы? Жакшы иштегени дагы, начар иштегени деле, жөн эле отургандар деле бар да чынын айтканда. Ошого кичине мындай бир тыйын кошулуп турса, ар бир адам шыктанып жакшыраак иштегенге аракет кылат да. Эми айылдык китепканаларды же болбосо райондогу китепканаларды жаман деп айта албайм. Эң күчтүү китепканалар бар.
Nakta madani oçok bolup kalgan kitep kanallar var. Suzakta bolobu, Karakulja'da bolobu, Tong rayonunda bolobu, je bolso Kochkordo bolobu. Ошондо кетип каналар мындай бир элди өзүнө тартып, мындай өзүнүн ролун туура аткарып аткан кетип каналарыбыз да бар да. Ана сыймыктана турган кетип каналарыбыз бар. Розача кечиресиз, мына биз тепкичтен үйдө көтөрүлүп келдик. Бул эми Касмалы Байылинов атындагы ошол балдарга жана жаштарга негизделген республикалык деңгээлдеги негизги китепкана да. Анан байкашыбызга караганда ошол 65 жыл аралыгында деле аябай деле көп бир оңдоп түзөө иштери жүргүзүлгөн эмес окшойт э? Мына чыгып келатканда биз байкадык. Ошол китепкананын тарыхында канча жолу бул китепкана оңдоп түзөөдөн өттү? Бүгүнкү күндө кандай оңдоп түзөөгө муктаж? Мен иштегенден бери бир 20 жыл мурда бир капиталдык ремонт, косметикалык ремонттон өткөнбүз. Анан негизи ушул китепкананын имараты ушунчалык аурасы да жакшы китепкана. Кышында жылуу, жайында салкын, кооздугун өзүңөр деле байкап турасыңар, ушунчалык классикалык типте салынган имарат. Көп элдер келгенде аябай, чет өлкөлөрдөр келгенде да аябай таң калып кетишет, ушундай кооз имаратыңар бар экен деп. Анан анча мынча ремонттон өткөрүлүп алса сонун эле болмок да. Азыр эми мына ар бир күндө мен жана айтып кетпедим, ар бир күндө мына миңге жакын окурман келип кетип кетип атат. Биз деген эмне себептен ошо окурмандар бизге келгиси келип атат. Ар кандай шарттар түзүлгөндө, ар кандай залдар бар, канча деген долбоор, бир жылдын ичинде бир 10го жакын долбоорду ишке ашырабыз. Азыр мына акыркы долбоорлордун бири Makerspace лаборатория, техникалык лаборатория ачып алганбыз. Азыр биякта да көрөбүз, биякта болсо мекен таануу бөлүмү, биякта болсо биздин жалаң кыргыз тилиндеги адабиятыбыз. Окурмандар эң көп келген көп китеп көп китеп жайгашкан жалаң кыргыз тилинде адабият залы ушул жер. Анан кийин өзүңөр байкасаңар ушул жерде биз деген өзүңөр байкап көрсөңөр биздин китепканада 100дөн ашык компьютерибиз бар. Өзүнчө 3 этажда компьютер залы бар. Башка залдарга компьютер коюлган эмес. Анан мени сүйүндүргөнү ушул компьютерде отургандан санынан балдар окурмандардан моунтип китеп тиктеп отурган балдарды көрүп алып китеп окуп аткан аябай кубанабыз да. Баягы биз деген ушу жаштарыбызды жоготпоптурбуз, ушу китепке умтулуусун жоготпоптурбуз деп өсүп атыптыр. Мына карабайсыңарбы, китеп окуп отурушат же болбосо жазып отурушат, сабакка даярдангандар бар. Анан кийин баягы биз өзүбүздүн китепканабызга бүт чектөөлөрүн баарын алып койгонбуз жашы боюнчачы. Пенсионерлер да келет, кичинекей да келет, ортосу да келет. Ошонун баарына тең мына үстүңкү этажда тетиги жерде тиги мезгилдүү басылма бөлүмүн атайлап ачып койгонбуз. Ушу улуу жаштагы адамдар келип ушул жерде гезиттерди барактап антип мынтип отурат, бир чене чай куюп берип коебуз. Анан кийин кантип келбейт келет да. Makerspace техникалык лабораторияны ачканыбызга 2 жыл болуп калды. Мунун эң негизги максаты азыркы биздин жаштардын техникага кызыгуусун арттыруу. Азыр эми жаштар башкача болуп калбадыбы? Булар заманбап имаратты талап кылат экен, заманбап техниканы талап кылат экен. Суроо талаптары да балдардыкы да такыр бир өзгөрүлөт экен да, башкача болот экен да. Анан кийин бул өзүңөр көргөндөй кичине мындай башкача бир заманбап имарат курганга аракет кылдык. Имаратыбыз жетиштүү эмес, бирок ошондо дагы мына боорки 2 ярустуу нерселерди үстү жагына ачып алып жаткандар да бар, китеп окуп аткандар да бар, окуп отургандар да бар. Биз деген эч кандай мындай чектөө койбойбуз. Каалайсыңбы окугун, каалабайсыңбы эс алып отуруп кет деп. Анан кийин мына боорку жерде биздин балдар, жаш балдар өзгөчө бир аябай кызыгуусу менен караган. Бул деген 3D көз айнек. Муну менен мынтип караганда ар кандай программалар киргизилген, тиги сотовый телефон менен.
Ошонун ичинде керек болсо бир токойлорго саякат кылса болот, шаарларга саякат кылса болот, же болбосо сабакты мындай бир химиялык формуларды караса да болот да. Ушул эң бир заманбап балдарга бир кызыктуу болгон техниканын бири ушуларда 3D көз айнектер. Анан кийин өзүңөр мына байкап тургандай боорку жерде болсо 3D принтер, 3D ручкаларыбыз бар. Ушул жерде болсо балдарды биз 3D принтер менен эмнени гана керек болсо мен статуямды жасап койсо болот экен да көрсөтчү. Азыр чет өлкөлөрдө кишинин жүрөгүн деле ошо 3D принтер менен жасап атышпайбы искусственный депчи. Анан кийин мына өзүңөр көрүп аткандай компьютерная графика, компьютерное программирование, компьютерный дизайн деген ушундай сабактарды ушул жерден берилет да. Ушул жактан жана инновациялык жаңы технологияларды да жасап үйрөнүү мүмкүнчүлүгү бар. Ойлоп, жаш ойлоп тагуучуларды ушул жерге келишет. Анан кийин балдар баягы кызыгуу менен ар кандай нерселерди жасаганга аракет кылат. Ушунун баары тең баягы 3D принтер менен жасалган нерселер. Карабайсыңбы, роботтор бар. Ар кандай бир нерселер, оюнчук, моюнчуктардын баарын тең эле жасаса болот экен да ушул жерден. Анан кийин андан тышкары бияктан ар кандай бир техникага байланыштуу бир фильмдерди көрсөтө алабыз. Өзүңөр көргөндө биякта техника, видео, проектор, экран тигүү дегендердин бүт баары бар. Анан кийин баягы кызыга турган залдардын эң мындай бир кызыктуусу ушул. Жанында болсо Америка борбору бар, аякта болсо бизде бүт курстардын баары, англис тил курстардын баары тең бекер. Күндүз болсо жаш окуучулар келип окушат, начинающий курс деп коет. Анан кийин түштөн кийин болсо ата энелер менен балдар келишет. Алдыңкы этажда болсо биз деген эме деген кечиресиздер, эме бир өзүнчө бир бөлүм ачып койгонбуз. Аякта болсо ошо мүмкүнчүлүгү чектелген балдар чогулат, азиз балдар келет. Советтик Совет көчөсүнөн бери Абдрахманов, кечиресиз, Абдрахманов көчөсүнөн бери жака пандус уюштуруп койгонбуз. Ошо коляска менен балдар келишет. Азиз балдар үчүн биз деген атайлап техника сатып койгонбуз. Брайль китебин окуса болот, китептерди наушник менен окуса болот. Ошо жерден китепти үндүү түрүндө жазып атабыз. Азыр биз деген ошо азиз адамдар, балдар үндүү китептерди да угуш керек деп. Бул дагы бир эң чоң проблема экен. Баягы кыргыз тилиндеги өзгөчө кыргыз классиктеринин китептери жок эсе Кыргызстанда. Анан кийин бир эки эле, эки үч эле китепкана бар экен Кыргызстан боюнча азиздерге арналган. Брайль китептери көбүнчөсү орус тилинде экен. Анан кийин мына биздин депутатыбыз Дастан Бекешевке чоң рахмат. Аябай көп жакшы бир мындай бир жардамын көрсөтүп атат. Брайль китептерди топтоп атабыз ошол жерге. Анан кийин биздин азиз адамдар келип ошол жерден өзүнчө чогулушуп, өзүнүн бир мындай сөздөрү бар, мындай өзүнчө бир кандай клуб сыяктуу ошо чогулуп келип турушат да. Анан кийин андан тышкары болсо бизде ылдыйкы жагыбызда баягы образование взрослых деген DIVI International дегендин организациясынын жардамы менен, гранты менен швейный цех ачып койгонбуз. Аяка болсо дудук кыздарды, биринчи балдарды тигүү ишине үйрөттүк. Азыр болсо ошо курстарга каалаган кишилер келет, анысы да бекер, акысыз. Ошол келип анан кийин баягы бычма ишин, бул деген элдерге жаңы бир ыкмаларды, жаңы мүмкүнчүлүктөрдү таап алганга аракет кылышат. Розажан, ушул соңку учурда санариптештирүү багытында иштер активдүү жүрүп жатат. Анан ушул китептерди санариптештирүү иштери канчалык мөөндө колго алынып жатат, канчалык аяктап калды? Аяктаганга дагы көп бар окшойт да. Ошо көбүнчөсү баягы Кыргызстан боюнча китепканалардын баары тең баягы санарипке өткөрүп аткан кез. Техникалык каражаттар кичине жетиштүү эмес болуп атат. Биз болсо ошо PDF форматка өткөргөнү өткөрүп коюп, где то бир 20 000
эле унуска китепти өткөрдүк да. Анан аны болсо өзүнүн программасы болуш керек экен, компьютердик программа менен. Негизи биз ошо сандырып өткөргөн материалдарыбыздын баарын тең областтагы китепканалардагы материалдардын баарын чогултуп туруп, улуттук китепкананын бир базасына чогултушубуз керек да. Улуттук китепкана бул деген баягы бир улук эми статусу боюнча чоң китепкана болгондон кийин ошо жерде сервер туруш керек. Ошо жерде бүт программанын программа обеспечениясы ошо жерде болуш керек. Анан ошо жерден ар бир китепкана өзүнүн окурмандарына мүмкүнчүлүк бериш керек да. Баткенден болсо ошол биздин каналыбызга өзүбүздүн программабызга компьютерге кирип туруп каалаган материалын, каалаган китебин алып туруп окуса болот да. Анан эми азыр болсо биздин министр Азамат Капарович Жаманкулов аябай кызыгып аткан кези ошо программисттер менен сүйлөшүп ошо программаны кантип иштеп чыгышыбыз керек, ошону азыр ошонун үстүндө иштеп аткан кези болуп атат да. Ошо программа бүтсө эле единый читательский билет деп коет, бирдиктүү окурман китепчеси деп эсептелет да. Ал каалаган жерине барып туруп башка өлкөгө барса дагы ошо биздин сайтка кирип каалаган китебин, каалаган материалын, каалаган бир керектүү нерсесин ошол жактан чыгарып алса болот да. Урматтуу телекөрүүчү, сиз Ала Тоо 24 каналынын лайв программасын көрүп жатканыңызды дагы бир жолу эсиңиздерге сала кетейин. Биз азыр ушул Касымалы Баялинов атындагы республикалык балдар жана жаштар китепканасында турабыз. Бул жакта ушул китепкананын ишмердүүлүгү, айлык маяна жогорулагандан кийинки кызматкерлердин бир сезимдери кандай жүрүп атат, ошолор боюнча пикир алуу үчүн ушул жеринде таанышууга келдик элек. Азыр менин жанымда ушул китепкананын маданият бөлүмүнүн башчысы Алия Эже турат. Саламатсызбы Алия Эже? Жакшы. Саламатсыздар. Айлык маянаңыз жогорулап аябай кубанып атасызбы? Аябай кубанып атабыз. Биз ушул айлыктын көбөйгөнү бизге аябай дем берип атат да. Буга чейин дагы китепканачылар айлык аз болгону менен башка кесипке караганда биздин рухий дүйнөбүз бийигирээк болду да. Бизге ушу балдар менен иштешкен, балдар менен бирге китеп окуп деги эле китепкананы өзүбүз сүйүп ушу кесипти тандаган үчүн биз иштеп жүрдүк айлык акыбызга карабай. Эми мынтип президентибизге аябай ыраазы болуп атабыз. Садыр Нуркожоевичке терең ыраазычылык билдирип мындан ары дагы көп балдар менен жакшы дагы ушул китепке тартуу максатында дагы жакшы ийгиликтүү алгылыктуу жумуштарды кылабыз деп ишендирип кете алабыз. Алия Эже, сиз ушул дээрлик 10 жыл иштеп коюп турсуз бул китепканада, 10 жылдан дагы ашык э. Мына ошол жыл аралыгында канчанчы жолу ушул маянанын көтөрүлүшү? 10 жылдан бери аз эле айлыкка иштеп келдик, анан эки жолу көтөрүлдү айлыкчы. Бирок мындай биринчи жолу да 100%га адегенде эле президентибиз ушинтип китепканачыларды колдогону бизге абдан мындай өзүбүздүн үй бүлөлүк бюджетке дагы киреше болду. Баардык китепканачылар аябай кубанып жатабыз. Эгер сыр болбосо, башта сиздин маянаңыз канча эле, азыр канча алып калдыңыз? Эң башында келгенде 10 жыл мурун 4000 тегерегинде алдым, кийинчерээк 6000 тегерегинде, акыркы жолу 8000 тегерегинде алып аттым эле. Эми мынтип 100%га көтөрүлгөндүгү бир кыйла жакшы. Эми сиз сыяктуу ошол сиздердин кесиптештерин дагы маанайы абдан жакшы болуп атса керек э. Бул акча тыйынын көтөрүлүшү бир аз стимул, баягы дем күч берди. Албетте бизге дем күч берди. Буга чейин аз айлык болсо деле биз аябай өзүбүздүн ниетибиз менен китепти сүйгөн үчүн өзү маданият кызматкерлери, китепканачылар айрыкча баягы биз китепти көп оккан адамдар рухий дүйнөбүз башкача да. Ошондуктан биз айлыгына карабай иштеп келдик, өз кесибибизди сүйүп, анан балдарды сүйүп, балдарга китепке тартууга көп аракеттерди кылып келдик. Эми мынтип 100%га көтөргөндөн кийин бизге демибизге дем кошту да, дагы бир жакшы бир жакшы жактар менен жаңыча тейлөөдөгү мындай балдарга азыркы бүгүнкү муундун балдарына дагы көбүрөөк маалыматтарды берүүгө, жаңыча тейлөөгө дагы аракеттерибизди кылууга мындай дем күч болуп атат. Изденүүнүн үстүндөбүз.
Чоң рахмат сизге анда Алия айым, ишиңизге дагы чоң ийгилик. Урматтуу телегөрүүчү, биз лайв программасында ушул Баялинов атындагы республикалык китепкананын жетекчиси Роза Султангазиева жана ушул эле китепкананын маданият бөлүмүнүн башчысы Алия Абдиева менен маектештик. Берүүнү болсо мен Венера Осмокеева алып бардым. Биз менен болуңуздар.